Бұл өмірде башқаларға бақыт тартуылыдан өткен қуаныш жоқ. Сен дағы кемдір біреуінің жадырап жылмайосына, бақтылуы күндеріні себепкер бол. Ешілме құмдай тұрықсыз жашоуды асқа таштай таяныч бол. Жақындарыңды қолынан бек қармап, оғыр күнді тирек бол. Анткені жердеге азап қайғы толған жашоуды бірге болу қандай жақшы. Кемдір біреуінің игілікке, жеңішке жетішіне себепкер бол. Жашоуыңды башкачараак жашап өтүүгө, кимдир бирөөнүн жашоосунун жарык таңы болууга аракет кылып көр. Жакшылыкка, кайрымга сараң болбо. Наныңды жеңиңе катпа. Берешендик менен сууга агызган наның бир күнү кайра өзүңө агып келет. Алганга караганда берген артык. Кемип калат деп коркпой, колуң ачык, берешен бол. Анткени жерде жоготкон нерсеңдин баары асманда молдук менен кайтарылат. Кудай сага берген берекелүү булакты башкалардын чаңкаганын кандыруу үчүн созуп бер. Кимдир бирөөнүн кубанычына, кимдир бирөөнүн сүйүүсүнө себепкер болуу бакыт эмеспи? Ошондо караңгылыкка түшкөн жарыктын шооласындай болуп, жан дүйнөң сулуу боло түшөт. Күнөөкөрлөрдү да, ыйыктарды да сүй, жыгылгандарды да, тургандарды да сүй, алыс менен жакындарыңды сүй, жан дилинен берилгендерди да. Орто жолдон чыга качкан ишенимсиздерди да сүй. Текебер, мактанчаактарды да, кежирлер менен тил алчаактарды да сүй. Мындай сүйүү ортодогу бардык дуалдарды талкалайт. Эч ким сени сүйбөсө да, сен сүй. Күчүң жетпесе, Голгофада канын төккөн Ыйсаны көздөй чурка. Ал сага башкалардын эбегейсиз карыздарын кечип, чын жүрөктөн сүй алгыдай улуу сүйүү берет. Баарын сүй. Сүйүүнүн чеги болбойт. Куткарылган, ыйык канга жуулган жандар катары, ыйык падышалыктын уулдары катары баарын сүй. Ыйса сага белек кылган байлыкты башкаларга белек кыл. Жаркыраган сырдуу таң эшик кагып келсе, жылмая тос. Кечээки капалыкты артка ташта. Жаңы күнгө аны ала барба. Ошондо башкалар артыңдан сүйлөп, болор болбос нерселерди айтканынан коркпой, ишенич менен жашайсың. Анткени талаш тартыш менен коштошкуча кечирүү эң жакшы. Анткени сүйүү өкүм сүргөн жерде адамдар бири-бирин сатып кете алышпайт. Ал эми сүйүү менен борукердик түнөк тапкан жүрөккө көз артуу, өч алуу сезимдери жат нерсе. Сүйүүсү бар адам түбөлүк тирүү. Анткени адам сүйүүсүз жашай албайт. Жаркыраган сырдуу таң бардык адамдарга бирдей жылмайып, өзүнүн сыйкыр жарыгын бардык жандарга бирдей тартуу этет. Парданы шарт тартып, бу жашоодо кубаныч жок деп, сулуу таңды кубалап жибергендер үчүн жашоо чындап эле ошондой. А чынында таң нуру эркелетип ойготкондо асманга рахмат айтып, жылмая тосуу керек. Анткени ар бир таңды Кудай бизге көз ирмебей сергек сактап, тартуу кылганы кылган. Биз дагы сааттарды, мүнөттөрдү жек көрүүгө, таарынычка, коркунучка коротпойлу. Бүгүн да кереметтерге толгон сырдуу, сулуу таң эшик кагып кирип келди. Ыйык жазууда мындай деп жазылган: Теңир ырайымдуу болгондуктан биз жок болуп кеткен жокпуз. Анткени анын ырайымы түгөнгөн жок. Анын ырайымы ар бир таңда жаңырып турат. Сенин ишенимдүүлүгүң зор. Чарчабастан, күн сайын ушундай белекти тартуулап жаткан жараткандан үлгү алалы.